Кыргызстанда акыркы 10 жылдан кийин кумарканалардын кайрадан иштөөсүнө уруксат берилип жатат. Бирок мыйзам түрүндө башка жагдай. Тагыраагы өлкө аймагындагы ачылган казинолорго бир гана чет өлкөлүктөрдүн кирүүсү каралган. Өкмөт болсо бул мыйзамды экономикага салым кошуу муктаждыгы менен түшүндүрүп келет. Анткени өлкө аймагындагы ачылган кумарканалардан жылына 2 миллиард сомго чейин киреше табууну көздөп жатат. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров долбоор жогорку кеңешке сунушталып жаткан кезде маалымат каражаттарынын бирине берген маегинде кумарканаларды ачуу менен эңшерилген экономиканы алдыга жылдырууга себеп болорун жүйө келтирген жайы бар. Кыргыз жарандары казинонун эшигин босогосун аттабайт деп мыйзамга киргизип жазып койгула деп. Бул чет өлкөлүктөр үчүн, туристтер үчүн гана ачыла турган казино болот. Эмне үчүн? Мына азыр экономиканы өзүңөр көрүп турасыңар. Эңшерилген экономика, итке минип калган экономика менен келип алып отурам. Биз ар кандай жолдорду издеп, бюджетти толтурушубуз керек. Бюджетти толтурбасак, биз зарплат бере албайбыз, пенсия пособияларды бере албай калабыз, сырткы карыздардан кутула албай калабыз. Ошон үчүн биз эч коркпой ачышыбыз керек. Ал жанагы эми Рамазан айында мыйзам өтүп атат, анан бул харам деген бул жөн эле сөз да. Мисалы мына. Арак сатып атпайсыңарбы? Көчөдө баары эле сатып атат да эми жарандарыбыз. Биз андан налог алып атабыз. Бул арам эмеспи? Аксиздерден налог алып атабыз. Чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз. Бул да арам эмеспи? Бирок эми казинодон да алышыбыз керек. Бул жерде миллиард сомдор келет. Ал эми жогорку кеңеш 22 июндагы жыйынында Кыргызстанда чет өлкөлүктөр үчүн казинолордун иштөөсүнө уруксат берген мыйзам долбоорун колдоду. Өкмөт кантсе да коомчулукта ача пикирди пайда кылган мыйзамды алып чыгуу экономиканы көтөрүүнүн бир аргасы катары сыпаттап берген. Жогорку кеңеште мыйзам долбоору узак убакытка чейин катуу талкуу менен жүргөн. Анан биякта кесиптештерден дагы бир сунуш түшкөлүп калды. Эмнеге биздин жарандарга кайдыгер мамиле кылбайбыз дагы тиги чет мамлекеттерге ойното беребиз дейсиздер. Чет мамлекеттен бияка келген адамдар бул колунда бар. Өздөрүн жашоосунда орду бар, чоң-чоң завод фабрика салып, керек болсо самолет салган чоң-чоң инсандар келип туруп ойнойт бияка. Алар үчүн бул кумар оюну, бул как развлечение да. Алар арам жолу менен таппагандар, аларда бул маданияты өтө жакшы өнүккөн. Биздикинде бул акыркы энесинин пенсиясын алып келип туруп анан болгон жашаган үйүн баарын сатып алып ойнобойт. Аякта культура такыр башка. Бул сунуш катары айтып коеюн. Рахмат кылыңыз. Мыйзамда көрсөтүлгөндөй өлкө аймагында ачыла турган кумарканаларга чет өлкөлүктөр гана кирүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал эми Кыргызстандын жарандарына көзөмөл күчөтүлүп, эрежеге моюн сунбагандарга катуу жазалар көрүлөрү айтылууда. Саясий серепчилердин айрымдары Кыргызстандын жарандарына тыюу салынган жагдайды белгилеп, өкмөт экономикага кошумча булактарды табуу аракетинде мындай кадамга барып жатат деген пикирде. Колдоочуларды да түшүнсө болот, каршы чыгып аткандарды да түшүнсө болот. Эми алып караганда туура шарият жагынан алганда казино ачуулар туура эмес деп айтылган жерлер бар. Бирок бизде светтик мамлекет болгондон кийин биз бир гана шарияттын жол эрежелери менен жол жобосу менен жашоого мүмкүн эмес. Эми маселенин негизги жагына келгенде биз ошол казинолор запрет болгондон бери, токтотулгандан бери кумар оюндары токтоп калган жок да. Кайсы бекинип ар жерде чогулуп алышып ойноп эле жатышат кадимкидей. Болгону мамлекетке налог түшпөй калган ошодон бери. Азырынча мамлекеттик деңгээлде бул туура көтөрүлүп атат. Чем жашырын болуп, ал жерде жашырын болгон жерде эмнелер гана болбойт. Терс көрүштөр болот. Андан көрө ачык ачылып мамлекет тарабынан көзөмөлгө алынып казинолор ошол жердеги туура эмес мыйзамсыз бир да кыймыл аракетке жолду бербей баарын көзөмөлдөп жүргүзсө мамлекетке мына 2 миллиарддай акча налогко түшүп турат деп атат да жылына. Бул да жакшы, бул эң сонун көзөмөлдө тыюу салынып тымызын боло берген ишке караганда уруксат берилип мамлекеттин көзөмөлүндө туруп аткарылган иштер жакшы да. Ал эми биз жанагы казиного барбаш маселесини биз тарбия жолу менен түшүндүрүү жолу менен ошол жаштардын арасында иш алып баруу жолдору менен идеология жолу менен алып барып барсак болот. Дагы
Ошол эле казино ачуу, казинону ачуу боюнча мыйзам да биздин жарандар үчүн эмес, бул чет мамлекеттик жарандар үчүн деген да жобосу бар экендиги мен уккам. Эске сала кетсек, Кыргызстанда 2012 жылда казинолордун ишмердүүлүгүнө тыюу салынган. Жогорку кеңештин профилдик комитети казинолорду ачуу демилгесин 2-чи жана 3-чү окууда жактырган. Парламент өткөн айда долбоорду 1-чи окууда колдогон болчу. Ошондой эле өлкөнүн бардык аймактарында ачып ишке киргизүү сунушталып жатат. Эгер де Кыргызстандын жарандары кирбеген болсо, ачса боло берет. Анан биздикилер унайбы, унабайбы ага? Ошол атса, пожалуйста, киргизбесе эле болду да Кыргызстандын жарандарына. Эми биринчиден Кыргызстан жараны кире албайт. Эмнеге буну иштейдиган иши жок, пул жок. Экинчиден уялдан келгендерде пул бар. Оюмча биздин Кыргызстаныбыз ошо менен эле оңолуп кеткен болсо, мен макулмун. Пара катып көрүш керек да, ал жин тартипти катып кармаш керек. Туура деп ойлойт. Чет өлкөдө акча көп да. Чет өлкөдө акча көп. Чет өлкөдөн келип акчасын биз мамлекетке берип кетет, байыт. Бирок бизге элибиз кирбесе ошо жакшы. Белгилей кетсек, өкмөт казино, онлайн казино, автоматтык оюндар, букмекердик контора сыяктуу кумар оюндарынын түрлөрүнө уруксат берүү менен бюджетти жылына 2 миллиард сом менен толуктоону көздөйт. Ошондой эле казинолорго чет элдиктер гана кирип, кыргыз жарандарынын кирүүсүнө тыюу салынат. Алтынай Шабидинова, Мирбек Айымов, Алтын Бешик жаңылыктары.